Biz 134 gектар boyunca көп жылдан бері қайрып көреміз. Анан кейін мен УКМК басшысына, прокуратураға, сотқа бір сұрауым бар еді. Мыйзам барына бірдей. Урматтуу жаран, 134 гектар жер боюнча иш Талас областық сотунун өндүрүшүнө келип түшкөн. Азыркы убакта кароодо. Анан экинчи маселебиз мына секретарлар боюнча азыр СМБнын токтому бою эмне болуп калды деп айттыңыз. Ал боюнча мен иш жүргүзүп, тиешелүү секретар ким айткан болсо аларга чара колдоном. Башчылар бір Алладан келген аманат булар силергечи, жумушчу. Мындай элдин немесин карап, көйгөйүн карап, элге карапайым сот менен прокуратурага жыргагандан барбайт. Чындык издеп барат чын-чынына келгенде. Анан кийин кабуу жебегиспей, мисалы, өткөндө мен окуучуларым менен тең бала, сиз не аппарат президентке кайрыласыз дейт. Баары бир бияка жөнөттү го дейт. Ане мыйзамдуу укугумду каяка кайрылышты. Мыйзамдуу укугум. Анан кийин баары бир бияка кайтарды го мен карайм, биз карайбыз дегендей болуп атат да. Анан эми бул урматтуу Садыр Нуркожоевичке жетсин деген, үнүбүз жетсин деген неме. Эмесин жаратып токтом да. Бир жыл изилдедиңер 134 гектар боюнча. Катчылар акыркы чечимди сот чыгарат да токтом УКМКнын токтому эмне болуп калыптыр деген сөздөрдү айтышып атат. Анан УКМКны жоюп эле салбайсыңар, бек УКМКнын токтому эчтеке жаралса. Ушул жердеги башчылар силерге суранычтар, кол алдыңардагыларга мындай түшүндүрүү иштерин көбүрөөк жүргүзүп тургулачы, карапайым элге неме кылбай. Силерге бул аманат болуп берилген жумуш. Өзүңөр атаңардан калган мурас эмес чын-чынына келгенде. Сизге кечирим сурайм. Администрацияга кайрылып атасың, баары биз карайбыз деп ким айтып атат сизге? Бизге ким Ислам деген жер. Прокуратуранын кызматы. Анан кийин мен ал мыйзамдуу укугум дедим. Анан кийин ошол жерге дагы жазып кеткен. Прокуратура катышкан жок, сотпады. Прокуратура катышпаса деп жазабыз да. Катышпаса катышты деп жазабыз. Сиз катышпады деп жаздыңыз дейт. Анан мен катышты деп жазайын дедим. Жооп бере албайт. Анткени булар 2023-жылы бул 134 гектар жер боюнча булардын госактысын көрүп туруп булардын мыйзамдуу экен деп чыгарып коюп койгон да. Эч тергөө иштер болгон эмес. Ошодон бери мына үнүбүз жетпей калат. Бир сотто болсо көпөстөргө немесине карап коет экен, мөөнөтүнө карап коет экен. Карапайымдардыкын мамлекетке кайтарсын деп коет экен. Анан сот прокуратурага ушул немен бар да, суроом бар ушул боюнча. Урматтуу жаран, сиздин кайрылууңуз боюнча бизге биринчи маселеңиз боюнча баягы 134 гектарга эмнеге прокуратура сотко катышкан жок деген биринчи суроо болду. Экинчи суроомуз Ислам деген Алыкулов Ислам деген прокурордун жардамчысынын кыймыл аракеттери, өзүн алып жүрүүчүсү эки маселе коюлду. Бул маселе боюнча өзүңүзгө белгилүү болгондой 134 гектардын баягы приватизация болгон мыйзамдуулугу боюнча биздин УКМК текшерип чыккан. Текшерүүдөн кийин рай администрациянын кайрылуусу менен, иски менен бул маселе Бакай Ата райондук сотунда каралган. Биздин прокуратура тарап болбогондуктан биз прокуратура чакырылган эмес, жана прокуратура сотко катышкан эмес, сиз туура айтып атасыз. Экинчи Ислам деген Алыкулов Ислам деген кызматкердин өзүн өзү алып жүрүүсү боюнча азыр бизде ушундай маселелер боюнча областык прокуратуранын бөлүм башчылары бар. Бул жерде сиз арыз менен кайрылсаңыз, ал баланын кыймыл аракетин биз тартиптик комиссияда карап тиешелүү чараларды көрөбүз. Эскертүү эле берип коюңуздар, ал бала карьерасына тийишпей. Эми ал сиздин укугуңуз, мен түшүнүп атам. Рахмат. Ошол район боюнча немелерди, объектилерди текшерип чыксаңыздар. Бизде ушул боюнча немелер бар, кайрылуулар бар. Эрмат Жумаевич, сизге да бир копиясын берип коеюн. Электр тармактарында өтө көп неме бар экен. Бул боюнча 4-чы курултайдын делегаты ошол Боотеректин шайланган Көчарай Жаныбек деген неме кылды эле. Ошону да берип коюңуз, сизге мага жооп берип койсо бир копиясына. Эрмат Жумаевич. Ошол боюнча жооп берип койсоңуздар. Анан кийин администрация боюнча адвокат жалдаганга биздин чамабыз жок, же биздин бюджет каралган эмес деп. Көрсө бар экен. Мына жаңы акимибиз келгенде тапты. Ушул боюнча жооп берип коюңуздар. Неме сот объектилери боюнча толук кандуу бүт баарынын тизмесин түзүп, улуттук коопсуздук комитетине өткөзүлүп берилген. Бүгүнкү күндө текшерүү иштери жүрүп атат. Жалпы область боюнча эле кайсылары мыйзамдуу менчиктештирилген, кайсылары мыйзамсыз менчиктештирилген. Эми мындай урматтуу жыйын катышуучулар баардыгын эле бир тегиз мыйзамсыз менчиктештирип алган дегенден
дагы алысыраак болушубуз керек да. Себеби бая союз чачыргандан кийин биз өзүнчө эгемендүү өлкө түзүп, ошол кездерде кадимкидей аукцион уюштуруп, аукциондон сатылгандагы жерлер болгон экен. Сатылганда имараттар болгон. Эми анан кээ бир адамдар келип ошол кезде мээнет кылып кызылдай акчага сатып алган нерсесин дагы биз жөн эле келе деп тартып алып кое албайбыз. Ошон үчүн мыйзам бар. Мыйзамсыз арзан баада бир нерсе кылып, документтерди подделка кылып, дагы бир нерсе кылып, мыйзамсыз менчиктештирип алгандардын баардыгын тең артка кайтарабыз. Анан жанагы жерден айтып кетейин, жанагы маселелер болуп калып атпайбы? Сиз айтып атпайсызбы жанагы карапайым элге, анан баарына мындай колунда бар адамдарга, бийликте отургандарга мыйзам кандай иштейт? Мыйзам баардыгына бирдей иштейт. Кээ бир учурлар болот, сиз таң каласыз да. Бизге мисалы үчүн администрацияга деле бир маселелерди чече турчу учурлар болуп калат. Көрүп атабыз, мыйзам бузулук болгон. Баарыбыз көрүп турабыз. Бирок мөөнөтү өтүп кеткен. Срок давности өтүп кеткен болуп, баягы тиштенip калып кетип атабыз да. Эчтеке кыла албай. Ал жөн эле бая бир байга же бирөөнө тиешелүү эмес. Ал ар бир адамга тиешелүү нерсе.